Москва шаарынын тургундары, Казакстан границага чыгып келүү, кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Эң негизгиси, сиздин үйүңүздүн дарегинен алып кетебиз. Ыңгайлуу жана комфорттуу автоунаалар, тажрыйбалуу жана кичипейил айдоочулар кызматыңыздарда. Эч кандай пересадкасы жок, границага чейин барабыз жана границадан өтүүгө жардам көрсөтөбүз. Регистрацияңыз просроченный болуп же базадан чыкпай жатса жана кандайдыр бир штрафтарыңыз болсо, кабатырланбаңыз, бизге чалыңыз, туура маалымат беребиз. Черный списоктон текшерип, анан жолго чыгабыз. Толук маалымат жана WhatsApp: +7 925 017 16 16, +7 929 654 45 64. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Арбаңыздар, силер менен миграция жаңылыктары. Кыргызстанда Россиянын «Мир» картасы иштебей калды. Крокус Ситидеги теракттан кийин Москва жергесинен 1500ден ашык чет элдик жаранды депортация. Мошенниктер жаңы финансылык алдоо жолун таап, жарандарды алдап жатат. Москва мэриясы орозо айт намазына мусулмандарды чыкпоого чакырды. Урматтуу мекендештер, Кыргызстанда 5-апрелден тартып карта «Мир», Россиянын карта «Мир» иштебей калды. Буга себеп вторичная санкция деп коет. Дүйнөлүк банк Россия тарапка акча которуу системасына санкция киргизген болчу. Ким эгерде Россиянын банктары менен иштешип, ошо платежный система менен иштешсе, вторичный санкция киргизебиз деп бир сыйра коркутту. Буга чейин Армения, Казакстан ошо «Мир» системасына отказ берген. Эми кезек Кыргызстандагы келди. Ошон үчүн банктар коркунучтун негизинде ошол система менен иштешпөөгө бөгөт койду. Россия Федерациясында Крокус Ситидеги теракттан кийин баш аягы 1500ден ашык депортацияны болгону Москва шаарынан кетти. Бул тууралуу Мосгорсудтун расмий сайтынан көрө алдык. Тактап айтканда, 1502 жаранды принудительно жана добровольно депортация кылып, выдворение кылып жөнөттү. Көбүнчө ал тизмеде болсо Тажикстандын жарандары жана Өзбекстандын жарандары. Кыргызстан, Армения жана Азербайжан аз эле ченемде жарандар депортация болду, кудайга шүгүр. Урматтуу мекендешим, жагымдуу кабарлардын бири: биздин ишкер мекендештер Авитанын аналогу болгон жаңы Избук деген мобилдүү приложение ойлоп чыгарышты. Бул кыргыздардын жаңы чыккан маркетплейси. Бул жерден силер телефондон баштап машинеге чейин мебель болобу, башка буюм болобу, сатып алсаңыздар да болот жана сатсаңыздар да болот. Бул приложениени англисче Избук деп жазып туруп, App Store'дон жана Google Pay'ден көчүрүп алсаңыздар болот. Кыргыз мекендештерибиз колдоп, кыргыздардын товарларын сатып алып өндүрөлү. Россия Федерациясында жаңы алдоо, мошеннический система, финансылык система башталды. Злоумышленники обзванивают граждан, пострадавших от финансовых пирамид, в основном от Финика. Представляются экспертами юридической компании и предлагают помощь вкладчикам в возврате денежных средств, которые те вложили в финансовую организацию. Бул Финика компаниясынан мурда жабыркалаган жарандарга банктан чалып атабыз деп, атайын эксперттик комиссиядан чалып атабыз деп алдап, канча акча карыз болсоңуздар, ошонун 10%ын которосуңар страховка катары, ошонун негизинде силерге жана Финикага төлөгөн акчаңарды баары кайтарып беребиз деп чалуулар башталды. Буга Кыргызстандын жарандары дагы Финикага көп катышкан, билебиз. Ошон үчүн, мекендештер, кимде кимге маалымат ошондой чалып атса, банктан чалып атабыз десе, ишенбеңиздер, мунун бүт баары мошенниктердин айтымы. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин пресс катчысы Ирина Волк билдирди. Москва мэриясынын алдында департамент по делам национальности деген бар. Ошол жерден мусулмандарды теракттан коркунуч максатында орозо айтка чыкпоого суранды. Негизи расмий чектөө жок, то есть ким кааласа барып, ошол орозо айтка барып катышып, намаз окуп, кудайдан жакшынакай тиленсек болот. Бирок ошол бул департаменттин болгону эле суранычы, өтүнүчү. Онлайн трансляция да болот деп атат. Ошого балким үйдөн эле намаз окуп катышасыңар деген сунуштамасын берди. А негизинен чектөө эч кандай жок. Сак саламатта болуңуздар, мекендештер. Жаңылыктар болсо, силерге айтып турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен, Кубанычбек Осмонбеков. Сөздү бүтөрүнүн астында сөзсүз түрдө биздин YouTube каналды колдоп, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуз. Көрүшкөнчө! Ушул кыздын абалын көрүп, ар бир мусулман адам кайдыгер карабастан жардам берет деп ишенем. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Мен «Эл үмүтү» фондунун жетекчиси Болотбек Айдаркулов. 2024-жылга карата сколиоз оорусу менен ооруган Малика тууралуу маалымат берем. Малика үчүн 200 000 сом каражат чогулду. Көп түкүрсө көл болот демекчи, 1,5 миллион сом чогултуп, жардам кылып, ушул кичинекей кызыбыз Маликаны операцияга аман эсен Туркияга жибере алалы. Сколиоз оорусу менен ооруп, күндө жатканда кыйналып жатканын айтып, кайрымдуу элден муктаж болгон Маликанын апасы жардам сурайт. Ушуну каалайм. Ошонун кыйналганын көрүп, түнкүсүн уктай албай, бир каптал менен гана жатып уктай алат. Ушу «Мектепке баргым келет, мен да балдар менен ойногум келет» деп айтат. Айла жок. Ушу кызыбыздын сакайып, балдардай болуп ойношун каалайбыз. Мага жардам берип койгула, силерге Алла ыраазы болсун. Мен да элдин кыздарындай болуп баскым келет, жашагым келет.